Вот такое вот чудо на маске. На медицинской, причем на всех. Вирус жоқтырғандар қайра көйіп жатқан малда социалдық тармақтардағы бетқапқа метеғұрттар бар деген тасмалар елді еканжойды қалтырды. Ватсаптағы топтырдың қалқарасына тараған тасмаларда метеғұрттар туралы айтылып, гибегілі деген чақырықтар орын алған. Салымынтағы еме қылды, құрғақты қарап көріп, құрғақты емес, нымду емеде шығады деген видеода ұшындай малымат жүрді. Ушыл әле бетқаптарды санитардық эпидемиологиялық көзімөлді департаментінің лаборанттары текшеруден өткіріп, ешқандай зиянды заттарды тапқан жоқ. Бетқаптың кездемесі атайын әларалық стандартта жасалып, бір жолы қолдануға ылайықталған. Адам, например, кешекі видеода айтады, демалғаннан кейін маска суланады ғой, нымды болып қалғаннан кейін дағы құрт, метеғұрт, жаңағы белгісіз құрт қимылға келеді деп. Біз ошо қимылға еменен жылы суға атайын еме қылып атамыз, әрбір частьін алып нымдап аламыз, нымдап тек емесін. Это 1 минутта емеде қойып, нымдап алып, анан макроскопиялық серо микроскоп негізінде анан қарап шығарамыз. Ошондай метод менен да қарадық, құрғақ өзін де қарап шықтық. Пандемия башталгандан бери бетқаптардың түрі ар кандай шартта сатылууда. Бир жолку жана көп жолку колдонулуучу бетқаптарды дарканалардан, базардан, көчөдөн жана интернет аркылуу буйрутма берип сатып алса болот. Бетқаптын эки түрү болот. Бир жагы көк, бир жагы ак. Егерде киши өзүн ооруп, кандайдыр бир алсырап же бирдеме бүгүн мен чыйрып турам дей турган болсо, көк жакты өзүн каратып кийген жакшы болот. Респираторду FFP 95 деп коет, бул 95 деген ошо 95% кармайт да, өзүнөн өткөрбөйт ошо вирустарды, бактерияларды. Анан ал респираторлор аябай жакшы. Бул респираторду көпкө чейин колдонсо болот. Аны колдонгондон кийин желдетип, илип коюп, анан кийин кайра өзү бир эле киши колдонуш керек, бир киши колдонгонго уруксат берилет да бир нече жолу кийгенге. Санитардык эрежелерди так сактоо менен адам вирустан коргоно алат. Азыркы тапта коомчулукта COVID-19 менен оорубаган жарандар көп болгондуктан эрежени сактабаган учурда вирус жуктуруп алуу коркунучу жогору болот. Вот и на данный момент наши горожане и все наше население. Азыркы тапта көпчүлүк жарандар беткап кийип жүрүүгө кайдыгер карап көңүл бурбагандыктан ооругандардын саны өсүүдө. Беткаптын шарттары өтө эле жөнөкөй, бирок аны сактагандар аз. Кээ бирөөлөр аны бир жумалап тагып жүрө беришсе, дагы башкалары эл көп чогулган жерлерде жөтөлүп, айланасындагыларга ыңгайсыздык жаратат. Вирустан жабыркагандар көп катталган Бишкек шаарында беткап кийип жүргөндөр аз. Аралыкты сактоо, көп адам чогулган жерлерден оолак болуу сыяктуу талаптарга коомчулук кайдыгер кароодо. Өлкөдө акыркы бир жуманын ичинде коронавирус жуктурган жарандардын саны дагы кескин жогорулады. Мындан улам дарыгерлер дайыма туруктуу беткаптарды кийип жүрүүнү сунуштайт. Өзгөчө беткапты коомдук жайларда, коомдук транспортто, андан сырткары чоң базарларда, соода түйүндөрдө туруктуу кийип жүрүүгө тийиш. Мындан сырткары дайыма күнүмдүк иштеген желдетилбеген имараттардын ичинде дагы беткап кийүү сунушталат. Эгерде адам дайыма туруктуу түрдө беткапты кийип жүрсө, ал 95% чейин вирустан коргоно алат. Элиза Нурматова, Алмаз Нурмамбетов, Фалато 24.